Журналист болуп. Эмеге бул, ошол Барсинезиге? Ооба, Кыргызстандагы министрликтерге. 18иден бери жолдобуз. 18-январь саар эртең менен 7де келгенбиз Среднеколымскойго. Среднеколымскойго келип, 6200, мына эки арабага бир место га 6200 акча бердик, ар бир сумкага 500 сомдон. Анан жакшы машинеге отургузуп туруп, бизди жакшы машинеден караңгыда могул машинеге алып келип отургузуп, зордуктап, акчалар кайтарып бердик, бербей, кайра бизди ушул машинеге коркутуп, үркүтүп чыгарып жөнөтүшүп берди. 2 суткадан бери. 2 суткадан бери мына жерде жатабыз. Шопур зат жасап келем деп кеткен жок. Казакстандын чөлүдө. Казакстандын чөлү. Ушул маршрутка, биздин ушу Казакстанга дейин алып келген маршрутка, бул дагы бузулуп калды. Ошо водителибиз жок, качып кеткен. Башкалар каттан жүрөт вообще. Запчасть ка кеткем деп кеткен. Ошону менен азыр келе элек. Машинабыз ушул маршрутка. Ошо бул машина деле чарчап калган. Муну кантип мындай алыскы жолго коюп койгон? Сүйлөй бериңиз, кете берет. Номерин тартып. Могул номердеги машинада биз 19-июнь күнү Москвадан чыгып келгенбиз. Состояние сын: могул поворотниктер, мына резина. Мына жагы зимний, баягыдай немелери менен. Так. Бампер крашеный, перекрашенный. Могул эмелер иштебейт, дворниктер иштебейт. Ручной тазаламайт. Ручной жок. Ушул состояниядагы машинада биз Москвадан, бизди алдап отургузуп жөнөтүштү. 6200дөн баштап 5000, 4000ден акча жыйып алышты без условий. Аварийный состояние сы өтө начар машинада. Жолдо келатып машина бузулуп калды. Ит азапта келатабыз. Ручник иштебейт, ручник жок. Съемка для доказательств в прокуратуру. Биз тарткан жер бул Казакстанда машина бузулган жер, 895-километр, Салтанат гостиницасынын алдыга сүзүрөтүп келип, ушул жерде күтүп отурабыз. Шопурубуз качып кеткен, запчасть алып келем деп. Жардам бергиле, алып Могул кеткиле биздин бизди. пассажирлер. Всё, өчүрүп кой. Болду. Ушундай, мына мындай, бул машинеге отурбай эле койгула. Запасканы да көрсөтүп койгом. Токто, токто, түшүп кетет. Ушул запаска да. Мына ушул запаска, эч нерсеси жок. Мына биякта толо жүк, ичинде уктап атат, сумкалар, бардак, сасыйт бунун ичи. Бул өлү ташыган эле бир машина. Мыналар чирип калган. Кайра жүктөп койгон. Машиненин ичи чаң, келер келгиче түтүн, жанагы эмне деп коет эле, угарный газ деп коет эле. Карап. Мына. Ордуна жүктөп койгон. Эми жаба албайсың. Эми жапканга шарт. Эми жаба албайсың, ал эшиги жабылбайт, мындай чирип калган. Ушундай дальний рейске кантип чыгарат ушундай машинаны? Муну менен мал базарга барсаң, талаада каласың. Болдубу, стоп кылып кое берейинби? Жок, биз кантип чыктык? Биз деген машинаны бизге көрсөтпөй, башка машина Түнү чыгарды да, саат 12:30да. Түнү чыгарып, алдап жөнөтүшкөн. Түнкү саат 12ге чейин кармаган. Дагы эмне кылабыз? Ушул мына, бул зимний баллон, ал эмелери, эмне деп коет эле, темирлери, короче, булар ыргып кеткен, мындай чуңкур чуңкур болуп. Мына ушундай акыбалда. Булар ызым менен байланган, эптеп септеп ушундай машинеде салып жөнөтүштү. Мына акыбалы машиненин. Мыналарын карасаңыз, эми болбой эле мыналарын, мына брызговиктерин зым менен эле байлап салыптыр да. Бул вообще баягы грузовой, пассажирский, грузовой машинанын переделка кылган да бул. Ошондой. Дагы кайсы жерин көргөзөбүз? Короче, бул болбой калган, мына чирик, чаң. Зымдарынан көрсөтүп коесуз дагы. Келер келгиче. Ключту, ключту, ключту. Чаң жыттанып келесиң. Кайсы ключ? О, ичиндеги ключту эметиш керек да. Короче, водитель жарым жолго келип качты мына. Машинени. Проводдор ар жерде жатат. Ключту көрсөт. Кайсы ключту? Машина. Кана? Кана машиненин ключу? Бул жерде жокпу? Жарым сынык ключ беле? Эми ушуну менен жүргүзөт бул Токтот, машинаны. бир мындай токтотуп кармасаңыз, берсеңиз да. Мына машиненин ключу, ушул ключ менен жүргүзүшөт. Короче, Казакстандын талаасында калдык. Бүгүн экинчи күн. Мына салып коебуз. Дагы эмнеси бар? Мунун ичинде көп нерсеси бар кызыктуу. Ушундай, туугандар. Люктар деле жок. Люк. Закрыто. Люк жок, айнектери ачылбайт. Короче, ушундай кыйынчылык. Ушинтип кыргыздар бирин бири кор кылып жүрөбүз талаада, 40 градус ысыкта. Сен да сүйлөйсүңбү? Жок, сөзүм. А айтпайсыңбы? Шымым тердеп, 40 градуста чыдабай, мына бала шортик алып кийди акыры. Ооба. 600 теңгеби, канчага алдың? 1200 теңгеби? 1200 теңге. 1200 теңгеге. Короче, ушундай, туугандар.